Батқа ұшылған қылмышты топтың жетекшісі, мұйзандағы ұры, қайман атына екендігіне қоғымшылыққа жана мамлекетке өзгөчө қорқыныш жаратарына қарабастан, аны қамақтан мұйзамсыз бошотууну чечкен жана бул багытта иш-чараларды уюштуруу жагы Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасы Атахановго тапшырылган. Кылмыштуу иш-чараны аткаруу үчүн Атаханов Кыргыз Республикасынын укук коргоо сот жана мамлекеттик органдарынын жогорку кызмат адамдары менен алдын ала сүйлөшүп алып, Батукаевди камактан бошотуу менен республиканын аймагынан чыгаруу жана бул багытта тийиштүү чараларды көрүү боюнча талаптарды коюп, бошотуу иш-чаралары жеке Атамбаев менен макулдашылганын билдирген.